Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Манас аэропорт дачасынан сатыла турган 5 баш койду көрсөтүп беребиз. Дагы сатыла тургандары бар, көрүп турасыздар. Күн ысык эми, билип атасыздар, Кыргызстан боюнча. Ысыкка баштарын салып турат. Койлордун жаштарынан баштай берейин. 2 баш 4 тиш, 2 баш 6 тиш, 2 баш 8 тиш деп атат. Линиялары золотой экен, э. Золотойду билесиздер. Так, 5 баш. Бирөөү 8 тиш, экөөү 4 тиш, экөөү 6 тиш. Мына жаштарын сиздерге айттык. Койлордун биринчи мына куйрук тараптарынан көрүп коюңуздар. Жүн куйруктары баарыңкы тик жана ачык экен, баары бешөө тең, өзүңүздөргө көрүнүп турат. Койлор кулактарын караңыздар. Өлчөндү, өлчөнбөдү кулактары? 19. 19 дейт. Мына осы аппак кой экен, мына жаңы кыркылып тур. Ушу аппак кой чыгарып атканда бутун кичине оорутуп алды, жакшы болуп калат буюрса. Бойлору 85-86. Баасына болсо 45 миң сомдон кеми бар дейт. Жүнү жаңы кыркылганда эми ушинтип кичине кызыктай болот го, бир 10 күн, 15 күн, 20 күн турса жүнү мощный болуп чыгат го. Ушул бойлор, байкелер, э. Эми ушундай турганда дене түзүлүштөрүн өзүңүздөр жакшылап көрүңүздөр. Негизи куйрук жагын толук көрдүңүздөр. Куйруктарга сөз жок. Эми кээ бирлеринин желиндери бар экен. Булар сүттөн бөлүндү же боозбу? Үчөөсү бооз, экөөсү кысыр. Үчөөсү бооз, экөөсү кысыр дейт. Козулар бөлүндү дейт, а. Мына ушинтип келип көрүп ала бересиздер. Дачасы да Манас аэропортунда турат. 45 миң сомдон кеми бар дейт. Бешөө 45тен болгондо 220 миң болобу? 220 миң общий сомго. Кулактарыны, линияларынын, жаштарынын дарегин толук айттык. Кошумча суроолор болсо, только ээсине чалып сурайсыздар дагы, өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, э. Койлор мына ушул койлор. Тиштерин ачып көрдүңүздөр да, э? Сусамырда? Тиштери ачылыптыр. Тиштерин ачып көрүптүр, сусамырда жүргөн. Золотой дегенден бир эле золотой, билесиздер, Абдулла Шариповдун ошол золотой деген кочкору бар, ошонун линиясынан экен да. Эми линиясына кызыккандар болсочу. Бешөө бир карабы ошондо? Болду анда, киргизе берели. Тиш жардуу, жар элек булар. Кол тиш, э. Эки светлый кочкор экен. Экөөнүн да тең сол кулагында сары биркасы менен турат, мына. Линияларынан баштай берели анда, ар үркүтүң кичине. Чочулуп атпайбы? Линия широкий, широкий нерелери. Линия широкий. Так, козулар боюнча айтчу болсок, светине сөз жок, мына. Светин өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына, э? Стойкаларын көрүп коюңуздар, линия широкий, козу тиш кочкорлор, козу тиштер. Мына свободный кыймылдагандарын көрүп турасыздар. Кыймылдаганда кулагы кандай жатып атат, стойка кандай, башын жерге салабы, тик алып жүрөбү, ушуларды полный карайсыздар. Так, параметрлери кандай болуп калат булардын? Параметрлери под 90да. Под 90дун асты, э? Болду. Кулактарычы? 21ден. Экөө паникировкадан өткөн. Мына чип басылат, азыр чип экинчи поколение паникировка өткөргөнүңүздөрдөн анан класс берилет, э? Мына экөө широкий линия көрүп турасыздар. Бааларын кандай кылабыз? Баалар 100 миң сомдон ушул экөөсү. Куйруктарын дагы өзүңүздөр четко көрүп турасыздар, э? Данныйларын сиздерге бир четтен айтып бердик. Бойлору, параметрлери, линиялары, э? Козу тиш кочкорлор экен, келип көрөсүздөр, тишин ачып көрөсүздөр, параметрлерин өлчөп көрөсүздөр, каалаганыңыздар өзүңүздөр. Ушул жерден келип көрө бересиздер. Эми кочкорлордун болушу ушул. Мына кеңири жүргөн убагында сиздерге көрсөтүп берип атабыз. Эми куйруктарын экөөнүн тең ачык, тоголок куйрук, көрүп турасыздар. Тартылган куйруктар. Буюрса быйыл күзгүгө мощный жарайт. Может, коюңуздар көп болсо экөөнү бир алып коюп жибересиздер. Широкий линия деп кармай бересиздер, козуларын. Эки кочкор алып адашып кеткенче лучше.